бир фонддун саны 14,5 миңди биз баарын электеп чыктык. Эгер ошондой болсо чындыгында бул чоң каталык, эми мен да ушул жагын билбептирмин. Ошол эле ата бейит ачылганда мына 137, 138 деп эки сан айтылып отурат. Анын баары сиздер каржылыгына же дагысына эмес, баш сөгүнө карап санаганыңыздарды буга чейин айтып бердиңиз эле. Төрөкул Айтматов, Жусуп Абдрахмановдун биги атуу кагаздарын таап ошо чоң болжо болду. Арыбаңыздар кадырман кыргыз журту, урматтуу BBC-нин угармандары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Кыргыз тарыхындагы өтө олуттуу маселелердин бирине кайрылып талкуулайлы деп турабыз. Бишкек четиндеги Ата бейит мемориалдык комплексинин ачылыш тарыхынын башында турган инсандардын бири, ошол кездеги КГБнын капитаны Болот Абдрахманов агайыбыз келип отурат. Кыргызстандагы саясий репрессиянын курмандыктары 1920-жылдан 53-жылга чейинки кабылгандар боюнча жаңы бир 10 томдук китепти түзүп чыкты. Алгач көп жылдык мээнетиңиздин үзүрү болгон ушул китептин жарык көрүшү менен чын дилибизден куттуктайбыз. Рахмат. Биздин тарыхта бул аябай кайгылуу барактардын бири репрессия. Бирок Кыргызстанда ушул репрессия жөнүндө көңүл бурулуп, актоо процесстери, ушул реабилитация процесстери ушул 91-жылы Ата бейит ачылгандан да активдүү жүрө баштады. Бул Сталиндин учурундагы репрессиялар Кыргызстанда аябай активдүү болуп, Хрущев келгенде, Сталин өлгөндөн кийин ошол актоо процесси башталган негизи. Бирок ошондо алардын саны аябай аз эле болгон да. Бирок ушул эки Горбачев келип 89-жылдан баштап ушу биринчи кадам болду. Анда дагы өтө көп эмес. Анан ушу чоң таштан кийин менимче ушу биздин Кыргызстандын жарандары актоо процесси накта болгон окшойт деп, анан эгемендүү болгондо ошондо уже ишенип аябай көп арыздар көп түшө баштады. Ошонун негизинде актоо процесси активдүү башталды дагы. Коопсуздук комитет жумасына бирден Советтик Кыргызстан гезитине аянкы барагына бир 10-15 чакты ушул акталган кишилердин аты жөнү жазыла баштады да. Биринчи жолу ушу 96-жылы, анан 97-жылы ошол биз ошол акталгандардын биринчи тизмесин кичинекей брошюра кылып чыгардык. Кимдер чыгарды? Коопсуздук комитет чыгарды да. Ошол эки жерде, ал жерде аты жөнү, туулган жылы, туулган жери эле болуш. 3 эле маалымат. 8 миңге жакын киши кичинекей китепче болуп чыкты. Тилекке каршы бул жумуш кичине токтолуп калды. Анан токтолуп калып, акталгандарды четинен кичинеден актап реабилитация болуп отурду. Советтик Союзунун мурунку республикалары боюнча ушу Россияда эле бир 50 территориялык субъектте ушурекиндей ак китеп деген, ушуреки репрессияда курмандык болгондордун тизмелери активдүү чыга баштады. Анан Украина, диги Прибалтика республикаларында буга көңүл буруп, ушу Орто Азия республикаларында репрессияда курмандык болгондордун бүгүнкү күнү мына только биз биринчи чыгардык, андай жок. Анан бул ошол идеяны 2013-жылы Коопсуздук комитетте институттун жетекчиси болуп турганда, ошондо жетекчилерине кайрылып, ушундай китеп чыгарыш зарылчылык, муктаждылык бар. Негизи Кыргызстанда жана 137 кишинин эле сөөгү табылган чоң таштын эле бир мемориалы бар. Андан башка репрессия болгондордун сөөгүн билбейбиз кайда экенин. Ошолорду бир эстеп, жаштарыбыз билиш керек бул теманы. Эмне үчүн? Бул кайталанбас үчүн биз ушул темага көңүл бурушуп жүрүш керек деп, ошол максат менен биз уруксаат алып, КГБнын архивине 14,5 миң ошол атайын фондунан ошо репрессия болгондордун тизмесин 3,5 жылдын ичинде ошол кайрадан электеп, ошолорду акталгандардын тизмесин компьютерлеп, компьютерге салып чыктык да. Ошол жумуш негизи 17-жылы уже даяр болду. Чоң эмгек болду. Азыр ушул эки ичиндеги маалыматты анализдеп көрсөк, мисалы Кыргызстандагы жашап аткан улуттардын бүт өкүлдөрү бар экен. 50-ге жакын улуттун өкүлдөрү бар.
эң эле көп репрессияга дуушар болгон бул кыргыз өзүбүздөн эле экен. Экинчи орунда орустар турат. Үчүнчү орунда мисалы көп репрессия болгон уйгур туугандар турат. Ошентип анан дуңгандар, өзбектер, бул жерде жашаган кореец. Экинчиден Кыргызстандагы бүт областтарында, бүт айылдарында репрессия болуптур деп аны дагы далилденет да бул жерден. Жөнөкөй колхозчу, жөнөкөй жумушчу, студенттерден баштап кошо кеткен ошолор репрессия болгон да. Тарыхчыларга, жөнөкөй окурманга, жаштарга, жөнөкөй адамдарга бул эмнеси менен маанилүү бул китеп? Китепти колуна алган адам өзүнчө бир жүрөгү зырк этиш керек. Зырк этиш керек. Эмне дегенде ушул 20 миң киши трагедиясы көзгө элестенет да. Эмне кандай гана кишилер кеткен, мисалы кандай кишилер гана репрессия болгон. Бул китепти колго алган киши ойлонот. Биздин жарандар ушуреки эгемендик үчүн, биздин республика үчүн күрөшкөндөр дагы карапайым кишилер деле ушуреки курман болгон турбайбы, түрмөгө кеткен турбайбы, ссылкага кеткен турбайбы депчи. Жумушчу топтун кээ бирөө ушул китепти жасап атып өзүнүн чоң аталарын тапкандар ыйлап атат. Биздин атабыз билген эмес дейт. Бизге билген эмес. Ушуреки биздин атабыз, чоң атабыз репрессия болгон. Чоңун эми айтчы 38-жылы жоголуп кеткен, алып кеткен. Бүттү. Бул жерде болсо маалымат кыска болсо дагы, бирок маалымат болуп атат. 38-жылы душман катары, советтик бийликтин душман катары атылды деген. Мынакей. Болот ага сөзүңүзгө аралжы мына айтып калдыңыз. Кээ бирөө билбей жүрүп анан ушу китепти түзүп аткан учурда билгендер болду. Атасы жөнүндө, чоң атасы, балким таятасы жөнүндө дегендей. Ушунун өзү кезиндеги КГБ маалыматты абдан жашыруун кармагандан уламбы, же элдердин кайдыгерлигинен улам билинбей көз жазымда калганбы? Кайсы фактор көбүрөөк таасир этет? Эми мен ойлойм, биринчиден бул эми жана жашыруун кызматтын архивине эч кимди киргизбейт ал туура. Мына өзүңөр билесиңер, мына биздин урматтуу Чыңгыз Төрөкулович Айтматов деле өзүнүн бир туугандары менен өзү баш болуп канча жолу КГБга ушу өзүнүн атасы жөнүндө маалымат сураса, кыска эле жооп силердин атаңар соттолгон түрмөдө, даже кайсы жерде түрмөдө экенин айтпайт. Элдер уже ошондон билип, коркуп деле уже кайрылбай деле калган, кайрылганда да туура эмес маалымат берилбеген үчүн алар уже ишеничи деле жок болуп калган да. Биринчи фактор ушул деп ойлойм. Мен айтып атпаймынбы, ушул көп кишилерди ушул китепти кармап, баягы жасап атканда ушурекилер эметип алып таң калышып, ушундай турбайбы деп. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин коомчулукта муктажчылык көп, муну карап көрүп, окуп, дагы бир жолу тарыхты эстеп, ушундай барактар бар болгон турбайбы деп. Анан мен дагы бир нерсе айтып кетейин. Буну негизи биз баштаганда орус тилде электронный варианты жасадык. Эмнегиде КГБнын архиви бүт орус тилде болду да. Анан мен 17-жылы ушу ноябрь айында эл аралык бир илим конференцияда ушул китеп чыгарыш керек, муктаждык бар деп ошондо айтканда ошорекинде бир топтору колдоп, ошо туура деп, анан жетекчилер ак үйгө ошол угушуп, анан тең туура болду деп колдойбуз деп, бирок ушу кыргызча болсо жакшы болот эле деген өзүлөрүнүн пикирин айтканда, анан мен 17-жылы КГБдан уже пенсияга чыгып, Арабаев университетине барып как раз иштеп аткам мугалим болуп. Анан университеттин ректору Төлөбек Абылович Абдрахманов, ал дагы ушу илимпоз, доктор, профессор. Ошол киши бул теманы билген үчүн мени колдоп биринчиден жумушка да алды, экинчиден ушул кыргызча которуш керек деген талапты угуп, биз ушул университеттен өзүнчө бир жумуш топ түзүп, филологдорду, бир 10 чакты филологдорду алдык дагы. Ошол мына 10 томдук ушунчалык көлөмдөгү китептин информация ушурекиди биз ошол филологдорго бөлүп берип, алар ушул 1,5 жылдын ичинде жана орус вариантын кыргызчага кайра которуп чыкты. Сиз өзүңүз атайын кызматтын өкүлү болуп жүрүп, тарых илимдеринин кандидаттыгын жактадыңыз, ал дагы тарыхка тиешелүү тема. Азыр болсо дал ушул репрессия курмандыктары боюнча темадан улам
Докторлук диссертацияңызды камдап жатасыз. Сизге чейин Жеңиш Жунушалиев, дагы башка тарыхчылар, ошол эле Зайнидин Курманов, жаштардан алсак Жумагул Байдилдиевдер кайрылып келди бул темага. Тарыхчылардын арасында дагы мындай бирдиктүү бир пикир жок, божомол бар, имиштерге таянган маалыматтар бар. Айталык, Кыргызстанда 40 миңге жакын адам репрессия кабылган деп сан боюнча бир пикир айтылат. Андан көп дегени бар, андан аз дегени бар. Тикелей ушул теманы иликтеп жүргөн, керек болсо ошонун көч башында турган адам катары саны боюнча сиз кандай пикирдесиз? Эң жакшы мындай кызык суроо болду. Мен жооп берейин. Биринчи жолу жана 40 миң деген муну академик биз сыйлаган Владимир Михайлович Плоских оозунан чыкты. Эмне дегенде, ушул чоң таштан кийин бул репрессия темасына аябай кызыккандар көп болуп, Владимир Михайлович Плоскихти ошол учурда КГБнын жетекчиси КГБнын архивине кыска мөөнөткө киргизген. Менимче ал киши биринчиден кыска мөөнөт болгон үчүн, экинчиден божомолдоп ушу 40 миң деп ошонун оозунан чыкты. Эми мындай кээ бир урматтуу депутаттар айтып атат 80 миң, 100 миң. Конечно, ал учурда Кыргызстандын элинин баары репрессияга душар болду деп деле айтсак болот. Эмне дегенде атасы репрессия болсо, балдары, аялдарынын баары тең, үйгүдө баары тең тозок болду. Бирок фактически, документально эгерде мындай карап көрсөк, мына биз ушу 3,5 жылдын ичинде жана мен айткан атайын фондду биринчиден аягына чейин тамдап отуруп 20 миң ошондо болду. 20 миң. Мен ошо 20 миңди бүткөндө ошол биздин жумуш тобуна ушу Владимир Михайлович Плоских 40 деди эле, кандайча биздиги ката болгон жокпу, силер ушу кээ бир жумушчу делолорду карабай калган жоксуңарбы деп тактап өзүнчө бир анализ десек, бир кызык нерсе болду. Ал нерсе эмнеден? Мисалы, 30-жылы жана коллективизация болгон учурда аябай ошондо репрессия бир көп болгон. Ошол баягы кулакка тарткандардын делолору, мисалы Акматов, Ташматовдор 30-жылы бир жолу репрессия болгон. 10 жылга кесилип, мисалы 5-6 жылга кесилип, баягы Сибирь, Украинага жүрүп, ссылкадан 37-38-жылы как раз келип калганда, булар мурунку кулактар, булар дагы эле душман деп экинчи жолу репрессияга тартылгандар. То есть бир адам, бирок диги КГБда 2 делосы бар. Керек болсо 3 дело. 3 дело. Ошол эгерде репрессия тартылган адамдардын санын болгондо ошол 30-40 миңге болот, бирок ошол бир адам 2 жолу репрессия тартылган. Ошон үчүн бул жерде мына 20 миңдин тегерегиндеги адамдар. Божомолдогондор бар, бирок мен айтып атам фактически. Биз болсо жана ар бир жанагы КГБдагы архивдеги делону өзүбүздүн колубуз менен карап чыктык да, туурабы? Ошон үчүн мен бул документалдуу маалымат бул. Чыгаан окумуштуу Кусейин Карасаевдин байбичеси Айша Карасаева дагы айтты эле. Анткени Кусейин Карасаевдин өмүр таржымалына токтолсок, ал киши бир эмес бир канча жолу ажалдан аман калган учурлар да бар эмеспи. Демек ал бир топ эле адамга жайылтылган иш экен да, туурабы? Бир топ. Анан бул жерде дагы эми мен ойлойм, Бөбүрөкү китеп чыккандан кийин бул азыр кызыга турган илимпоздорго көп жол ачылып атат. Жол ачылып атат да. Мисалы мен айтып атпаймынбы, бүгүнкү күнү биздин жана Жети областында, Кас областында канча репрессияга душар болгондордун саны да аты да эч ким биле элек, туурабы? Азыр бул китеп чыккандан кийин отуруп алып, тамдап отуруп, нарындыктардан канча экени аты жөнүнөн баштап мынакей ал анализ десек болот. Көлдүктөр, таластыктар, оштук баткендиктер биринчи. Ошол эле улутуна жараша. Улутуна жараша. Керек болсо бул жерде канчасы колхозчу болгон, канчасы илимпоз болгон, канчасы мисалы тиги чыгармачылык тиги кызматта иштеген, канчасы башкарма болгон, канчасы мисалы аскерде иштегендер бар бул жерде. Ошол эле мен санадым 120дан ашык НКВДнын кызматкерлери өзүлөрү репрессияга душар болгон. Мен санасам 120дан ашык. Мына көрдүңөрбү? Кыргызстанда мисалы канча киши жазага тартылды деп атабыз, канчасы атууга кетти. Керек болсо ошолордун айрымдарына кол коюп буйрук берген НКВДнын ошол кезде кыргыз бөлүмүн жетектеп турган Лотсманов өзү да ошондой тагдырга кириптир болду да. Өзү дагы өлүм менен аяктады дегендей.
Эми бир маселеге токтолсок агай. НКВДнын архивинен бир 14.500ге жакын делоны бирден барактап карап чыктык деп жатпайсызбы? Ал жакта дагы карала элек, кол тиелек делолор калдыбы ушул тема боюнча? Же баары бүттү деп айтабызбы? Муну туура түшүнүш керек. Мисалы КГБнын архивинин 100% баарын эле сапырдык деп айта албайбыз. Бул ошол репрессияга байланыштуу жагын айтып ошол атам бир фонддун саны 14,5 миңди биз баарын электеп чыктык. Бирок сен туура айткандай, ошонун 100%-инин баары бир жерде жок тизмеде. Эмне дегенде, ошонун бир аз саны эмгиче актал электер бар. Актал электер бар. Эмне дегенде, алар ар кандай себеп менен акталбай калган, может быть, алар өзүнүн сааты келер. Бул саясий репрессия деп атабыз, Ошол эле учурда ал жерде кээ бирөөлөрдүн фамилиясы бар. Бул мисалы УР деген. Бул деген уже баягы кылмыш уголовный баягы ишке катары акталбай калган да. Кетириңиз, ушул өңүтүнө дагы бир аздан кийин токтололу. Азыр тактайлы деп жаткан маселем, маселен ким бирөө репрессияга же болбосо жазага тартылды дейли. Анын делосу ачык, жашыруун, өтө жашыруун, же болбосо баланча жылга жашыруун деген гриф менен коюлган да. Ошол мөөнөттөр аягына чыгып бүттүбү? Же дагы деле жашыруун турсун деген репрессияга байланыштуу делолор барбы? Кээ бирөөлөр бар дагы эле бар. Эми аларды өзүнүн мезгили, мөөнөтү түшөт. Бирок көбүнчө биз мына баарын тең көрүп чыктык, мына көбүнчө. Архив деген кээ бирөөлөр айтып атат, азыр архивдин баарын ачыш керек. Эми мезгил көрсөтөт го. Мен мисалы КГБнын архивинин баарын тең эле ачып коюш дегенден мен алысмын, ал кызматта иштеген үчүнчү. Ал жерде жашыруун жумуш бар, аны дагы ачканга уруксат жок. Бирок бул репрессияга душар болгондорду негизи карап, мен айтып атпаймынбы, дагы каралбаган бир 100дөгөнбү, 200дөгөнбү, мен эсимде жок. Ошолорду кайрылып келсе болот. Мен жана айтып атпаймынбы, мисалы уурулук деген окуп көрсөңөр, 37-38-жылы ачкачылыктан алакандай буудай алыптыр. Ал учурда бул ага жазаланып репрессияга душар болгон. Бирок азыркы күндө карап көрсөң, эми бир өзүнүн балдарын деги Өлүмдөн сактап калайын деп бир чыны un алыптыр. Эми ошорекини бүгүнкү күнү мындай иштерди мүмкүн реабилитацияга актаса деле болот. Бирок ошол учурда ал баласын же өзүн сактап калайын дегенде эмес, колхоздун мүлкүнө кол салды, уурулук кылды деп жазага тарткан да, туурабы? Эми бир маселе агай. Ошол эле ата бейит ачылганда мына 137, 138 деп эки сан айтылып отурат. Анын баары сиздер каржылыгына же далысына эмес, баш сөгүнө карап санаганыңыздарды буга чейин айтып бердиңиз эле. Ошол жерде мамлекеттик саясий ийги көрүнүктүү ишмерлер менен катар эле катардагы адамдар, балким ууру кескилер бар деген маселе бар. Ушул сыяктуу эле репрессияга кабылгандын баарын мамлекеттик ишмерлер болгон, мыктылар болгон деп айта албайбыз да, туурабы? Балким арасында чындап эле элге зыян келтирген, чындап эле кылмышкер болушу канчалык ыктымал? Биз ошондой кылмышкерлердин аты жөнү бияка кирген жок. Бирок андайлар бар. Адам өлтүргөн мисалы. Эми ал адам өлтүргөн саясатка эч качан байлана албайсың да. Колу кам болсо, ал уже кылмышкер болуп калат, туурабы? Ошол эле 90-жылдарды ала турган болсок, сизге окшогон КГБнын 100дөгөн кызматкери болгон. Бирок ошонун ичинен ата бейиттин тагдыры, тарыхы, сыры ачылып калышына түздөн-түз сиз себепкер болуп отурасыз. Ошол эле Бүбүр апа, археолог Москалев, анан сиз. Мына 10 томдуктун жарык көрүшүнө кайра дагы сиз себепкер болуп отурасыз. Ата бейитти ачып бир дедим деген жайыңыз бар эле. Китеп чыккандан кийин дагы бир жолу дедиңизби? Ооба, мына болгону бир 2 күн эле болду колума алганымачы китепти. Абдыбек, жакшы суроо бердиң. Мен эмне дейт элем? Менин тагдырыма ошол ачкандан кийин ошондогу Раматлык КГБнын башкармасы Анарбек Курамаев тамашалап менен чакырып болот. Эми сен өзүң казып чыгардың, эми өзүң актоо жумушуна киришкенде ушу архивке жетекчи коюп. Мындай айтканда менин тагдырым ушу темага байланды да калды да. Милдет катары ушунун аягына чейин чыгарыш
өзүмө милдет коюп ушул китепти да чыгарган максат ушу болду да. Мен айтайын, мына мен жана башында айтпадымбы, 96-97 жылдары мен ошол архивде иштеп атканда жана кичинекей китепче чыгарып, анан 13-жылга чейин мен башка кызматтарда жүрүп, бул тема дагы козголбоптур да. Козголбоптур. Анан 13-жылы мен институтка жетекчи келип, бул баягы биз жасаган, баштаган иш соңуна чыктыбы десем, соңуна чыкмак турмак. Эми чын айтканда бюрократ муну эстеген киши жок. Муну жүрөгүң менен, акылың менен түшүнүп, бир берилген киши болуш керек экен. Анан мен ошондо же күлүүрүмдү, же ыйларымды билбей, мени ушу тагдыр кайра ушуга алып келатат деп, мен 13-жылы мына 7 жыл мурун кайрылганым ошол болду да, ушул жумушту кайрадан баштап ушуну бүтөлүк деп, мына анан 13-жылдан баштап мына бүгүнкү күнү жыйынтык ушу китеп болуп атат. Миңдеген делолор чаң баскан, кол тиелек, күңгүр элек дегендей. Ошолорду ачтыңыздар. Чаңын сүртүп, ирге отуруп китеп кылып чыгардыңыз, басмаканага бердиңиз. Басмаканадан китеп алгач колуңузга тийгенде кандай сезим болду? Мисалы, бул китепти колго алганда менин жубайым балдарды төрөп роддомдон ошо балдарымды кандай тосуп алгандай ошондой сезим болду. Чын айтайын. Эмне дегенде бул көп жылдан бери күткөн, канча эмгек буга берилген, кандай кыйынчылыктар болду, ал өзүнчө тема бул китепти чыгарардын астында. Бирок колго алгандан кийин бир чоң бир жүктөн кутулгандай болуп, бир өзүмдү жеңил сездим. Эми жеңил сездим деп айтсам туура болот. Басмаканадагы ушу басып аткан келиндер мына почти бир айдан бери иштеп, ошолор мен аларды тааныбайм, мисалы. Алып атканда ыраазычылыгын билдирди адамгерчиликти. Бир келин айтты, ушу китепти чыгарганыңарга рахмат, биз карап атып, мен чоң атамды таптым дейт, мисалы. Анан келип, мына ошол келиндин маанайын көрүп туруп, мынакей ушу аз эле саналган кишилер ушу китепке мына тиешеси барлар уже ушундай ыраазычылык билдирип атат. Мен ойлойм, бул чыккандан кийин, элдерге баары билгенден кийин дагы канча киши билбей жүргөндөр, алар дагы бир ыраазы болуп, өзүнчө бир биздин атабыз кылмышкер эмес экен, мына саясат репрессияга дуушар болуптур, мына ак табылып чыкты, мынакей китеп деп канча киши дагы үй бүлөлөр бир кубанат деп ойлойм да, ишенемин. Түшүнгөн үчүн мен өзүмдү бир өзүнчө бир бактылуу сезем. Бүйүр апа ошол эмгек үчүн, тарыхка жасаган бир чоң жаңылыгы үчүн кандайдыр болсун эртеби кечпи өкмөттөн үй бөлүнүп, элдин жакшы жылуу сөзүн угуп, эч кандай сыйлыгы жок болсо дагы элдин ыраазычылыгын угуп сиз эл арасында жүрөсүз. Москалев тилекке каршы ошол жакшылыктардын, ыраазычылыктардын четин көрбөй дүйнөдөн өтүп кетти. Ал кишинин эмгеги канчалык болду деп ойлойсуз ушул жумушта? Бул Москалев бул уникалдуу адам экен десеңер. Мен бул маалыматты алганда ошол биринчи сурадым да, ушул тажрыйбалуу археологдор ким Кыргызстанда десе, мага ошол кишини көрсөтүп айтты. Мен ошондо тааныштым жаңы. Михаил Иванович ушундай бир маанилүү чоң жумуш бар эле, сизден жардам керек деп жанагы жерге, эже көрсөткөн жерге барып каздырып тапты да. Анан ушу 2 жума казуу жумуштары болуп атты. Ошо 2 жуманын ичинде ошо тажрыйбалуу адис болгон үчүн, биз казыш үчүн бизге бир топ нерселерге көзүбүз ачылды. Вот мисалы мен айтайынчы, казып атып жамбаш сөөктү адамдын ушул жердеги атылган жамбаш сөөгүн көрсөтүп атат бизгечи. Мына дейт, бууреки жамбаш сөөк. Бул байкасаңар сынык экен дейт. Значит, муну өлөрдүн астында сынган. Жанында башка жамбаш сөөк, бул төкөр экен, бул уже бүтөп калыптыр. Значит, бул түрү жагында төкөр болгон. Кийин Жамансариев деген аксакал айтты, менин агам төкөр болчу деп. А жана сынган жамбаш сөөктү көрүп биз эмне деп ойлодук? Мен кийин анан архивде жанагы делолорду эметкенде, булар эл душманысың, сен документке кол койсуң деп бир топ адамдарды ошо сабап, ошол жерден аябай кыйнаган үчүн айла жок, мен кыйнагандан көрө андан көрө кол коюп берейин деп чыдабай кетип кол койгондорду мына азыр элестетсек болот, биринчиден. Экинчиден, бир мындай түйүнчөк.
жана табылды. Ачсак, өйдө жакка чыгарсак пырпырап түшүп калды. Карасак, мындай темир кружка, жыгач кашык, анан мындай кисет жана тамеки салган кичинекей баштык. Билесиңерби, кичинекей мындай карарган бир кирпичке окшогон кичинекейдиги топурак да. Анан айтып атпайбы? Бул деген нан деди. Маскалев айтып атат. Бул нан деди. Анан элестетип атабыз кайра. Бул жанагы түрмөдө жаткан жаранга тыштагы туугандар жана түйүнчөккө нан алып келиптир байкушка. Бул ошол экини жей электе койнуна салып, ошол саатта, ошол минутада чыгарып атып салды. Ошол эки түйүнчөгү койнунда калып, кийими менен кошо жана чоң ташка ыргытылды. 53 жылдан кийин жанагынтип табылып атат. Аны элестетсек болот. Ушунун баары мисалы бизге көзүбүздү ачып комментировать этип айткан Москалевко аябай ыраазыбыз да. Бирок ал мына мен айттым жакында көз жумду, ал деле ушу университетте тынч иштеп жүрдү, ал деле эч кимден ыраазычылык көрмөдү. Ал эл билет, зато эл билет. Абдан оор жумуш, бирок тарых өзүңүз айткандай ушуну сизге буйруганына бул кокусунан болдубу же чындап эле тагдырыңызга жазылып ушуну ушул аткарыш керек деген миссия катары көрөсүзбү? Мен ойлойм, бул тагдыр жазылган, тагдыр маңдайы. Эмне дегенде мен силерге айтайын, ошол учурда КГБнын атайын мындай бөлүмү жок болчу, азыр деле жок. Жанагы репрессиялангандардын, дуушар болгондордун диги жаткан жайын изде деген бөлүм жок. Мен мисалы контрразведканын бөлүмүндө опер болуп иштеп жүргөм. Эми бирок буйрук болуп мага айтты бир эже, бир аял, бир аябай маанилүү маалыматты айта албай жүрөт дегенде, мен биринчи жолу мисалы ал маалыматты укканда ошо жөнүндө мен репрессия жөнүндө ой жок. Мен ойлодум, КГБга бир тиешелүү бир маалымат болуп жүрбөсүн. Негизи КГБнын оперинин кызматы ошо да. Маанилүү маалыматты билип, эмне жөнүндө экен электеп, анан жетекчилерге докладывать этиш керек. Мен ошондой эле ойлодум, мүмкүн терроризм жөнүндө, мүмкүн контрабанда же дагы шпионажбы деп, ал эженин даректерин алып барып эле, эже сизде бир жүрөктү кыскан маалыматыңыз бар экен, эмне болду деп эле сураса, буну айтып бергенден кийин анан мен кайдагерлик кылып, бул мага деги тиешеси жок экен деп, ал бул жерде уже адамгерчилик фактор ойноду да, туурабы? Мен ал эжеге ишендим, эмне дегендир бул маселени түшүндүм, бул маанилүү экенин. Эмне дегенде, мисалы 90-жылы бул маалыматты алганда КГБны аябай шооб аткан да. Ошол бай ачык айтуу, демократия болуп. Анан ойлодум, бул НКВДнын жасаган ишине азыр биз жооп бербейбиз. Бул наоборот, биз ушул эки жумушту ачсак, азыр биздин авторитетибиз жогорулош керек. Биз андай жумуш, андай кызматка, андай жумуштарды кылбайбыз. Болот ага, сиз маалымат алдыңыз, казуу керек экен деп көзүңүз жетип, өзүңүз бүтүм чыгарып атасыз. Бирок сизге жетекчиликтен уруксат керек эле да. Ошондой шартта кокус ал жерден андай чыкпай калса эмне болот? Кантип жооп бересиңер деген мындай талаптар, суроолор болду да, туурабы? Туура, буну мен алгачкы эле маалыматты алганда жетекчилерге бергенде алар арасында өзүнчө жыйын өткөзүп, кээ бирөөлөр шек санаптыр. Эми буга бизге керекпи, кереги жокпу, кантип далилдейбиз дегенчи. Эмнегедир мен бир четинен жаштыктыр, ушунчалык мен кежеге ишенгендирмин. Жок, муну деген далилдейбиз деп. Ошон үчүн биз жана аябай чоң кылдаттык менен карап отуруп жанагы обвинительный заключение документ тапканы бир чет ошо болду да. Бизге ошол репрессиялардын именно фактысы керек деп карабайсыз, биздин бактыбызга жанагы Төрөкул Айтматов, Жусуп Абдрахмановдун деги аттуу кагаздарын таап, ошо чоң болжол болду. Бул негизи Союз республикалары боюнча уникалдуу бир эле жалгыз ушул жерде ушинтип табылды. Каздыңыздар табылды. Анан кийин аларды кайра ак кепиндеп жерге көмүү расымы болду да. Мына ошол иш-чарада Бүйүр апа өзү катышпай калганын, сиз катышпай калганыңызды мындай өксүк катары көп жерде айтып келе жатты. Ошол туштагы президент Аскар Акаев менен биз жолугуп, BBC'нин эксклюзивдүү маегинде ушул суроону бердик эле. Эмне үчүн ушул Болот Абдрахманов, Москалев, ошол эле Бүйүр Кыдыралиева чакырылган эмес деп.
ал киши маалыматы болбогону жөнүндө, бул иш катачылык болгону жөнүндө ал үчүн кечирим сурай турганын айтты. Мен дагы бул жөнүндө көп анализдедим. Бул жерде унутпаш керек, мисалы, бул кайра көмү 30 август болду 91-жылы. Силер эстесеңер 19 август ошол жылы ГКЧП болуп Горбачевду төңкөрүш кылабыз деп ошол эле КГБ Союздун жетекчиси, Минобороны, МВД бүт баягы күч блоктордун баары тең аракети болбой калып, алар соттолуп түрмөгө отуруп калды. Ошол учурда союзный КГБнын генералы Жомабек Асанкулов ал кишини 19-унда силер ушул ГКЧПны колдойсуңар деп жумуштан алып салды. 11 күндөн кийин көмү аз эме болуп атат, туура. Ошол экинде мынакей кээ бир ошол учурдагы ошол аз эмдеги сүйлөгөн ораторлордун айткан сөзү бар. Бул КГБ 38-жылы мына атып салды биздин жарандарды. Эртең ГКЧП жеңчү болсо, азыркы КГБшниктер бизди да атып салмак деп. То, что КГБ тапты, ошонун баарын казды, бир сөз айткан жок. То есть, эгерде жана ГКЧП болбогон учурда Акаев биздин кызматка башкача баа бермек. Бирок 10 күн мурун жетекчисин жумуштан алып атып, 10 күндөн кийин аны мактай албайт да. Туурабы? КГБнын ролунду айткысы келген жок. Ошон үчүн 15 жыл ал киши бийликте турган учурда бул жөнүндө айткысы келген жок да, ыңгайсыз болот да. Кечирим сурайт элем деп эми Кудайга койдук да. Кийинки бийлик болсо ошонун инерциясы менен эмнегедир Акаев унчуккан жок, бир балекети бар го деп алар да коркуп эмгиче унчукпай жүрүшөт.